Бисмилля рахмани рахим. Ассаламу алейкум, жылкы күйөрмандары, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Бүгүн Бишкектен Алга деген айылдан моундай данчак жана өспүрүм тай сатууга чыкты. Алмаз деген байкебиз өзү маалыматын берет. Алмаз байке, жакыныраак келип, могул биринчи эле аттан баштап маалыматын айтсаңыз, бул эмне болгон ат? Бул данчак породасы. Таза кан, таза кандуу. Таза. Данчак, э? Данчак, ооба. Жашы болсо 4 асый. 4 асый, 7 жашта, э? Ооба. Бою канча барып калат бул 1.56. жылкынын? 1.56 экен. Мына, буту колдору таза, а? Таза буту. Мындан башка дагы бир өспүрүм чыгат, э? Ооба, ал будён да ал. Будён ал экинчи номер. Азыр мына атты болушунча көрсөтөлү. Бери кайтарда, иним, бул ушул жерге токтоп тур. Эми мен буту колдорун жакшылап көрсөтөйүн. Данчак, мына, данчак издегендер болсо, мына баштарында эти жок, мына кулагы камыш кулак болгон, мына буттары, көкүрөктүн кеңдиктерин байкап көрүңүздөр. Такасы жаңы эле такабы же эскиби? Жаңы эле такаланды. Мына. 10 күн, 15 күн болуп калды. Могу кошулуштар баары жогу таза, мына. Таза, ооба. Буттар, э, мына. Аттын мына, бул ат азыр үйүрдөн келдиби же жөн? Үйүрдөн келди. Ошо үйүрдөн келгенден бери эле турат да, ошо буттары жейилип болбой калган экен, ошо такалап койдук. Бул жакты көздөп туруп түз бастырыңыз, арт жагынан да бир байкап, сан эттери, булчуңдарын мына көрүп коюңуздар. Мына. Бир эки чаап көрсөтсөк болобу? Болот. Азыр бул жака бастыра бер. Азыр асфальттын чет жагына чаап, бир чаап да көрсөтөбүз. Аттын канчалык деңгээлде чуркагандарын да байкап турасыздар. Мына асфальттын чети менен азыр чаап да көрсөтүп кол дедик. Мына жаныбар данчак чуркап кетти. А жаныбар чаап өтө бер, өтө бер, токтотпа. Мына жаныбарды байкап көрүңүздөр, аягы жеңил. Токтото бер. А жаныбар болду, келер. Могу жигитке да жакты окшойт, ат дагы ачылды. Так, данчактын болду, бери кайрый бер, алыс кетпей. Мына жаныбарды көрүңүздөр, данчактын чуркагандарын. Өзү аягы жеңил экен, мына таза чуркады, мүдүрүлбөй, жыгылбай. Бери кайтар бул жака, ошол жерге тургуза бер эми. Болду, ошол жерде туруп тур. Эми Алмаз байкебиз эми баасын айтсын. Баасын канчага коесуз? 200 миң, бир аз кеми бар, доставка бар. 200 000 кыргыз сом менен, э? Ооба. Долларга эсептеп койдум, 2350 доллар болот экен. Чет жактан көргөндө болсо, мына дагы жакшылап жанынан да көрсөтүп жатам. Данчактын мына буту колдорунда кемчиликтер жок. Мына мен сиздерге, чет жактан көрүп жаткандар болсо, мына таза көрсөттүм. Мына арт жагынан корпустарын байкап көрүңүздөр, мына сан эттери, бар жоктору жакшы. Мына баасы 2350 доллар, кыргыз сом менен 200 000 сом. Азыр эми экинчи номерде тай чыгат. Туугандар, мына сулуу болгон Алмаз байкебиздин мындай красавчик бир өспүрүмү чыгып калды, экинчи номер. Мына жерде кашка түстөгү, мына моюн десеңиздер, моюн баары жогу келишкен экен. Бунун туулган жылы канча болуп калат ошондо? 2023. 2023, 1 жаштан өттүбү ошондо? 1 жаштан бир аз өттү да. Бир аз өттү. Пара Ростовдон келген будён. Ростовдон келген, мына будён породада. Издегендер болсо, мына байкаңыздар, моюнунун узундуктарын көрүңүздөр, мына кулактары камыш кулак, мына баштарында эттери жок, мына буту колдору таза, а жаныбардын. Мына көкүрөкү асфальтка коюп, мына буттарын так көрүнсүн дедик, чөптөн баягы буттары көрүнбөй калбасын деп. Бою канча бар бунун, Алмаз байке? 5 плюс да. 1.45 плюс. Астыга жетилебейсизби? Бир Чу. Баскандарын көрүңүздөр. Мына будён издегендер, бери кайтара бериңиз. Жалдарын да кыркпаптыр негизи, мына таза будён экени далил болсун деп ошол жерге тургуза бериңиз. Мына 1.45 плюс жаныбар. Мына башы, моюн узундуктарында сөз жок экен. Мына. Бунун баасы канча деп атасыз? 170. Баасы 170 000 сом. Азыр мен долларга эсептеп айтып берем. Баасы долларга 2000 доллар болот экен. Азыр эсептесем, бизде курс 85тен болуп атат. Доллардын курсу 2000 долларга коюлду. Мына. Жакса, байкебизге байланышасыздар. Алмаз байкебизден дагы бир тайын азыр сатууга чыгарып калды. Буну да сата берейин дейт, ценасы келишсе. Мондай кара түстөгү узун тай, негизи узундуктары, бойлору дагы жакшы экен. Азыр өзүнүн маалыматын кеңири айтат. Алмаз байке, бунун жашын айта бериңиз, жашынан баштап. 1 жаш, жыл эсебинен 1 жаш. Жыл эсебинен 1 жаш. Бою канчага баратат? 1,53. 1,53 экен мына. Уровеньге да. Уровень. Башы, көздөрүн көрүп коюңуздар, мойнунун узуктары, камыш кулак. Бул өзүбүздүкүбү же четтикиби? Бул Россиядан келген, бирок анык породасы билбейм да. Анык порода белгисиз. Бут колдору таза, а жаныбардын? Мына, бут колдорун жакшылап көрсөтүп коеюн. Артын куттар, астын куттары баары жакшы экен. Бою 1,53 болсо, чоң тай. Бул Кыргызстанга канча болду келгенине? 1,5-2 ай болуп калды да. 1,5-2 ай. Түз жетилесеңиз, баскандарын көрөт. Жолдун чети менен кайра келе бериңиз, машина келип калбасын. Болду, ошол жерге коюп туруңуз да, эми баасын айтып коюңуз. Баасы 200 000. Баасы 200 000 сом. Долларга жазып өтөм экранга. Мына, где-то 2400 доллардын тегереги болсо керек, азыр эсептеп жазып коем.